ишине чоң ыраазычылык билдиргим келет. Бир притча сыяктуу айтылып жүрөт го, жөнөкөй эле адамды аялы үйгө балдарын чакырып алып, күйөөсү келатканда: «Хан келатат, хан келатат, ордуңарды бергиле, чыггыла бияка, төшөк салгыла, жогору өткөргүлө», — деп отуруп, акыры күйөөсүн хан кылган экен. Бул аялдын эң бир маанилүү милдети болуп эсептелинет да. Ошондуктан дагы бир жолу сизге өзүмдүн атыман чоң ыраазычылык билдирем. Ушундай кыздарды тарбиялап, ушундай балдарды тарбиялап, мына азыр баарыбыздын эле балдарыбыз бар, кыздарыбыз бар, бирок ушунчалык түшүнүктүү кылып тарбиялап, атасынын атын көкүрөтүп аткандыгы үчүн чоң рахмат айткым келет. Анан кандайча болуп бул киши менен таанышып калдым? Мен Москвага дайыма докторский жазган үчүн бир жылда бир ай ашык барып отуруп келет элем. Бир күнү Никулиндин театрынын жанында келатсам, бир жумуштан менен бардым эле, бир япончикага окшогон татынакай кыз эле кыргызча сүйлөп келатат баласы менен урушуп элечи. Анан кийин токтоп калдым. Бул япондун эле өзү аябай татынакай, апапак деп эле. Анан кийин: «Кыргызсыңбы?» — десем: «Ооба, эже, кыргызмын», — деди. Анан кийин көрсө, жаңыл экен. Булардын сиңдилери болобу, билбейм. Анан кийин кызы болот э. Анан кийин эле: «Эже, сиз каяктан жүрөсүз биякта?» — деп калды. «Мен ушундай бир физикага келгем, анан бияка бир жерге барып келаттым эле», — десем эле: «Биздин үйүбүз бул жерде, жүрүңүз чайга», — дейт дароо элечи. Баягы анык кыргыздын немеси да, духу. Анан мен дагы ээрчип алдым, барайын деп, үйүн билип алайын деп. Кремлдин так эле түбүндөгү эски үйлөрдө турушат экен да. Анан барып таанышып, ошондой кийин биякта дагы бир эжеси жана Тилек эже деп атпайсыңарбы, ошолор менен да биздин мамилебиз жакшы, таанышып калдык. Анан ким аба келди бир күнү, ушунчалык оор экени билинип турат, кыйналып атканы билинип турат, бирок ошого карабай китепти көрсөтүп мага: «Кызым, ушуну мүмкүн болсо которуңуз», — деди. Эми мен Жаңылды билип калдым, Тилекти билип калдым, бул балдарды билбейт элем. Анда макул деп убадамды берсем, тынбай келди да. Бүтөйүн дедимби, бүтөйүн дедимби. Силер айтып атпайсыңарбы, тырышчаак, аябай өзүнүн бергенин кое бербеген, аягына чыккан. Ошол мен которуп бүтмөйүнчө тынбай келип турду. Анан кийин которулду бул англис тилинечи. Анан кийинкиси тиги редактор тапканды ойлонуп калдык. Бирөө жакшылап карап бериш керек да. Котормо жолу менен, бирок редактор сөзсүз керек болот, себеби биз баары бир англичандардын айрым бир менталитетинин өзгөчөлүктөрүн билбейбиз да. Анан кийин бейке, баарыңар эле билсеңер керек, эгер Ютубту, Фейсбукту жүрсөңөр, Джордж Сэмюэл деген искусство институтунда окуган студент бала кытайдан келген экен, бирок түш жооруйт кыргызча, дастандарды айтат. Ал кетип калды, азыр бул жерде жок. Анан ошо баланы мен чакырып, университетте дайыма жолугушуу кылып турчу элем. Ага айтсам, китеп аябай жакты. «Ушундай сонун китепти мен редактор болуп берем, андан калса болгону, менин атымды жөнүмдү жазбай эле койгула», — дейт да. Эмнеге антип айтканын эми айтпайт да мага. Ошо менен ал бала баардыгын карап, жазып, сонун кылып берди, китеп чыкты. Ал дагы кетип калды, азыр билбейм, көрдүбү, көрбөдүбү. Эгер ушул жерде болсо, сөзсүз чакырмакпыз анычы. Аябай жакшы сүйлөйт кыргыз тилинде, тим эле түш жооруйт. Бул бир жагы. Экинчиден, дагы бир жакшы, сонун бир жаңылык айткым келип атат. Өткөндө биздин университетке кытайлар келген, Сиан университетинен. Анан келип, менин которгон, бул 15-китебим которгон, мен китептеримди көрүп, которгон китептерди көрүп, анын ичинен беш китепти кытайча которгонго тандап алды. Ошолордун арасында Жит аке да бар. Менин оюмча, эгерде алар которо турган болсо, Кытайдын миллиарддаган эли Жит аке менен тааныш болот, себеби мында чындыгында эле сонун ойлор айтылган, чындыгында эле жаштарга келечекте тарбия берүүчү абдан сонун маалыматтар бар. Ошондуктан бул кытайга кытайча которулуп калса, эң бир сонун, бизге абдан жакшы иш болмок, иш аракет болмок да. Биз дагы аны өзүнчө белгилейбиз, кудай буюрса, университетте. Ошондуктан бул эң бир сонун иш аракет болуп эсептелинет да. Эми баарыңыздарга тең ушундай иш аракетке келип отурганыңыздарга чоң рахмат айткым келет, себеби ушунун баардыгы келечектеги жаштарга даамдык. Өзгөчө мен студенттерди алып келдим, баардыгын тең билишсин, ошолор көрүшсүн биздин кыргыздын. тарыхында кандай мыкты адамдар.